Ассаламу алейкум. Өзіңіздің туыңыз бар, гербіңіз бар, өзіңіздің гимніңіз бар, өзіңіздің мекеніңіз бар. Ушул Кыргызстан деген атты дүниенің ұққанына шүгір. Еліміздің намысты, арды, биік тұтқанына шүгір. Кыргыздың улан айтқандай гендері бар, бірақ ген бір күн түгенеді, генш түгенбейді. Жақсы адамдар бұл генш, улатында ер азаматтардың арамыздан шыққанына шүгір. Бұл дүние үшіндай бір дүние екен, бір жағына күн тиген дүние деді, бір жағына түн тиген дүние деді. Бір күні бүтер арман дүние деді, падышалардан, пайғамбарлардан қалған дүние деді, ошон үшін жалған дүние деді. Қызыл бетті аздырған дүйіні, бүтіндікті тоздырған дүйіні. Түшіңді гүл көресің, ойғон соң жоқ, ошол сияқты бір күн бар, бір күн жоқ дүйіні екен. Туылған күнін әркім біледі, бірақ кетер күнін ешкім білбейді. Егер де адамдар өздері таңдап алғанда, кезегіменен бұл кетсін, бұл қалсын деп, улан кетпейді. Бұл біздің қолымыздағы нәрсе емес екен, апаның қолындағы, атаның қолындағы, замандастың қолындағы нәрсе емес екен, бұл жаратқанның қолындағы нәрсе екен. Адамның тағдырына байланысты ақырқы ұшырларда жаратқаннан бұйрық болады деп періштілерге. Барғылашы, ырысқысы қалды екен, жей тұрған тамағы қалды екен деп. Ұшынша кең алан бар, ұшынша алан бар, қарағылы ырысқы деген ұшынан нәрсе, бізген біз Қазақстандың будайыз бәлкен, Африкадан келген банамбыз, күндің нұрыбыз, суының бұлағыбыз. Есептен дегенде аталарыз, апалары ұшыларды жеді, ошол себеп болып бәлкен бұл дүниеге келдік. Қарасаң, дүниеде қанша генен ырысқы бар, жей тұрған бірдемесі бар екен десе, ұшынша дүниеден жей тұрған ештеңе жоқ екен деп біледі екен, қалбай қалып тұрды. Іше тұрған суысы бар ба? Бір тамшы суысы жоқ. Бұл болса қанша океан бар, қанша сулар бар, қанша көлдер бар, қанша дариялар бар, қанша бұлақтар бар. Анан бұт қойырға жері бар ба? Қарағылы қанша генен дүйіні, бір ошыл жерде бұтын қойырға жер табылбай қалады екен. Адамдың бұл дүниеде өмірін өткен ошыл екен. Қараңыздар, ұшындай бір ұлды жаратқан біздің пештемізге берген екен. Алла тауыздың бір жақсы шығармасы бар, қанды жылда деген. Осы жерде бір оқия есіме түсті, бар өлім ай алат деді. Өлім сен статусыңа қарамайды, сенің деңгейіңе қарамайды, байлығыңа, билігіңе, тәсіріңе, атақ даңқыңа қарамайды. Егер де батырды өлімнен құтқара тұрған болса, Манасы тауыз өлбейді еді. Егер де мергенчілік адамды құтқара тұрған болса, тоталашы бір қыштап қашқанның жанын қойып оған, иінінде бекініп жатқанның жанын қойып оған, асманменен зақын бұшқанның жанын қойып оған, көз қатар мерген қожасы өлбейді еді. Егер де қорқақтықтан адам өлімден құтылса, анда қорқақта да өлбейді еді. Егер де сорқақтықтан құтылса, ұшындай бір бар ғой. Көлді жұтып той болса, ананың балығын теріп жечекен, бүттің өз жандықтың бар ұшығы өчекен, бұтым тұрар жері болса, жердің өзін жесем дейшекен дейді, ошыл сорын өлбей қалады еді. Егер де падышалықтан, байлықтан дүниеден құтып кете тұрған болса, анда Сулайман пайғамбар өлбейді еді. Анткен ал жиндің дағы тілін білген, құштың дағы, питтің дағы, иттің дағы тілін білген, адамда тілін білген, барлығы бар шеген, ошонша бай болған. Егер де мекенге болған сүйісі менен, жүрегіндегі тазалығы менен, абырой, мақсаты менен, өзінің ішін бір беріліп атқарғандығы менен, аманатын өтесіне шыққандығы менен, ділгерлігі, тазалығы, бөрікерлігі, бүйімділігі, үйбілігі болған жақсы мәмілесімен өлбей қала тұрған болса, анда улан ініміз өлбей қалады. Ошоның үшін өлім деген ұшындай нәрсе, ал ақ, ертедір кештер барымыздың башыбызға келеді. 100 жыл мұрда бұл жерде арамызда кім бар еді, 100 жылдан кейін кім болады, ешкім жауап бере алмайды бұл сұрақ. Ошон үчүн сабыр кылалы, кайрат кылалы, бирок бир нерсеге ушунчалык шүгүр айталы, ушундай улуу жараткан кыргыз элине бергенине. Казакка эмес, өзбекке эмес, татарга эмес, америкалыкка эмес, кыргыз элине бергенине. Анткени өлкөнүн аброю бул алтын менен күмүш эмес, алтын күмүш бир күнү түгөнөт, бирок алтынды күмүштү кайратып аткарган ким? Бул адам. Ошондой адамдардын бири ким болчу? Биздин улан инибиз болчу. Қарасаңыз, ұмтылғаны көпшіліктікі байлық же бейлік. Адам жалаң байлығы менен тарықта қалбайды, жалаң бейлігі менен артында жақшы аты қалбайды. Қашан аты қалады, ұшыл байлығын пайдаланып берешендік қылса, ол ашықтық қылса, марттық қылса, зекет берсе, тасадағы берсе, ұшыл орын аты қалған, ұшыл жүректе жашаған. Ұшыл билігін пайдаланып, әділеттілік қылса, мұқтаждарға жәрдем берсе, еліне жақын болса, көйгөйлерді ұқса, жүрегінде бір таза дилі болса, Разақ қоқшыған, Жүсіп Абдрахманов қоқшыған, Баян Исакеев қоқшыған қырғыз назамат ұршен тарақта қылған. Көрдіңіз бі, байлық, билік, бұл ештеге емес, адамды намалы. Ошон үшін айтады қо, адам өлгенде де, үш нәрсе де, бірінші байлығы де, аны өлеріменен арқасында мұрас қылдыры бөліп кетеді де. Анан жақындары мүрзеге чейін барады, анан нарғошы келіп жата алмайды. Адам менен келе тұрған немесе, аны намалы. Ошон үшін ұландың өмірін қарап көрдік, қазір апас сөйлегенде дағы тәсірлендім. Бұл баланың өмірі де өрнек болып тұр, өлімі де өрнек болып тұр.
Кыргызда бир сөз бар, жакшы жашамай бар, бирок жакшы өлмөй жок деп. Карасаңар, умтулганы тазалык, жүргөнү тазалык, ниети тазалык, ата менен апага күйүн барго, мындан өткөн чоң сооп жок. Жалгыз баламын деп туруп, өткөндө бир жерде айттым, атаны, апаны бир дагы бандит, бир дагы жырткыч, бир дагы айван жаман балачалык кыйнабайт. Аркада калган алтынын, күмүшүн, үйүн, топтоп койгон долларын, алардын бардыгы байлык эмес, чыныгы байлык кайсыл? Бул жакшы тарбиялуу бала. Ошон үчүн азыр эжебиз абдан ыраазы болдум ушундай баланы тарбиялаганга. Бул бала мындай жөн чыккан жок. Эже, кептин баары сизде. Сиз бул балага арам берген эмес, мен билем. Арам сөз сүйлөгөн эмессиз, ушак айткан эмессиз. Тамакты да тандап бергенсиз, болгондо да кадалынан. Өзүңүздөр бешенеңиздер, териңиздер менен тапкан нанды бергенсиздер. Ошон үчүн бала таза чыкты, ошон үчүн кыраан чыкты, ошон үчүн зирек чыкты. Бул апада кептин бардыгы. Ошон үчүн айтат го, ата болгон уулду тарбиялайт дейт, апа уулду тарбиялайт дейт. Ушундай апалар көбөйсүн. Өзү кийин тапкан жубайы, ошол жубайын да көрүп билип калдык. BBC'де мына иштеп жүргөн жеринен да жакшы билет элем. Ыймандуу, берекелүү, адамга күйүмдүү, мүнөзү жумшак, адамгерчиликтүү бир жубайды тапкан. Улан уланат деген сөз бекер эмес. Карагыла көз өтүп кеткендин аркасынан кыз эмес, Алла Таала уулду калтырды. Демек, коррупционерлер эми тынчуктайбыз деп ойлобосун. Бул чоң бир символ. Анын аркасында мураскор болуп уулу калды. Ал эми ишин улай турган мураскор болуп мына биз калдык. Жаштар, жөнөкөй жаштар келген жок. Бул жерде бир да ырчы чыкпайт, бир да бичи чыкпайт. Уландын абройун, кадырын, эмгегин сыйлап туруп келип атат. Көрдүңүзбү? Адам менен акырып кете турган анын амалы. Ошон үчүн айтпайт. Байлыгы жолдош болсун, бийлиги жолдош болсун, үйү жолдош болсун, алган шубасы жолдош болсун дебейт. Ыйманы жолдош болсун дейт. Ыйманы таза болбосо бул бала мындай иштерди кылбайт эле. Мекен мелим деп күйбөйт эле. Ушундай бир адам болду, шамды карасаңар тегерекке жарык чачат, бирок өзү күйүп түгөнөт. Ошондой бир бала болду. Кыргыздын бир багына жарылган шам болду. Күйдү, канча жарыктан биз канча кемчиликтерди көрдүк, канча акмактарды көрдүк, бирок өзү акыры түгөнүп жок болду. Бирок бул баланын өмүрү текке кеткен жок. Ар бирибиздин жүрөгүбүздө бар. Бул өмүр бир күнү бүтөт, айттым го, бул жерде бирибизге да орун калбайттыр балким. Бирок адамдардын жүрөгүндө орун калат. Эң башкы жашоо адамдардын жүрөгүндө жашоо. Айтматов кетти, Айтматов деген ат жүрөгүбүздө калды. Эгембер Дерматов кетти, Дерматов деген ат жүрөгүбүздө калды. Токтогул атабыз кетти, аркасында Токтогул деген ат жүрөктө калды. Улан Негизбаев кетти, бирок анын аркада Улан деген ат жүрөктөрдө калды. Ошон үчүн эң башкы жашоо бул адамдардын жүрөгүндө. Бул бала адамдардын жүрөгүнө кирип калды. Ошон үчүн эң кымбат нерсе амал, адам даражасын көтөрө тургандагы амал. Бул жигиттин кылган амалдарын караңыз, билим алганын караңыз, кылган иштерин караңыз, кирпич куюп нан тапканын караңыз, атам апам ордугум тийбесин деп автовокзалга барып иштегендерин караңыз, күйүмдүүлүгүн караңыз, элин жерин ойлогон пикирлерин, ойлорун караңыз. Ушунун баардыгы барыбызга өрнөк болсун. Тазалык деп жашады, тазалыкты издеди. Керек болсо көз жумганда дагы кыргыздын эң таза көлү Ысык көлүндө көз жумуп атат. Ошол жерге чөгүп кетип атат. Мунун өлүмү да таза болду. Айтматов өлгөндө мен Москва кечиресиздер Японияда болчумун. Ушунчалык элдин ыйлаганын көрдүм, элдин дүрбөлөң түшкөнүн көрдүм. Андан кийин эле кыргызды бүт ыйлаткан, кыргызды бүт кайгырткан өлүм Улан Негизбаевдик болду. Айтматов атабыздан кийинки эле. Ошон үчүн бул жигиттин акыреттеги жайы абатта болсун. Ушунча адамдардын келгени ага берген дубасы. Аркадан балким биз аларга пасылка жөнөтө албайбыз, доллар, алтын жөнөтө албайбыз, анын кереги да жок, бирок биздин кылган дубабыз өткөндөргө сөзсүз тиет. Ошон үчүн ушундай балдар Кыргызстан көп чыксын, бирок узак жашасын. Биз бирибизге тилек кылалы. Узак жашаштын сырлары көп. Ата энеге жакшы мамиле кылуу. Карасаңыз, ата энеге жакшы мамиле кылуу бул узак жашоого себеп. Бул жигит балким мындан да кыска жашамак. Бирок канча көз бар, канча сөз бар. Эгерде дейт мүрзөдөгүлөрдүн дейт 80% турбалып биз көздөн өлдүк десе ишенгиле дейт. Анткени адамдын көзү ушунчалык катуу нерсе, төөнү дейт казанга салат, адамды мазарга салып коет дейт. Бул жигитке көз деле тийди. Сүйлөгөн сөзүн кара, дилгерлигин кара, курчтугун кара. Төөнүн нарына пычак кандай кире турган болсо, адамдын жүрөгүнө, адамдын тобуна ушундай кирип кеткен жигит болчу. Топту бузган тулпарлардан болчу. Ошон үчүн бүгүн биз келип отурабыз. Бул жигиттин тарыхта орду бар. Мен бирдекени айтып коеюн. Жакшы заман жакшы амалдардан куралат. Жакшы амалдарга адамдардын көндөрү кубанат. Улан өлгөн жок. Уландын иши калды, уландын аты калды, уландын аманаты калды. Улан чындап эле уланат. Биз уланды сыйлаштын жолу улан жакшы деп сүйлөп коюш эмес. Улан сыйлаштын жолу улан эмне үчүн күрөштү, ошого биз да умтулалы. Кыргызда азыр өнүктүрө турган бир гана нерсе бар. Жылдыз болуп жыйылалы, үркөр болуп үйлөлү.
Балким биздин акчалар бирикпейт, балким биздин көз караштар бирикпейт, балким биздин денелерибиз бирикпейт, анткени бирибиз Москвада, бирибиз Америкада, бирибиз Туркияда ушундай бир заман болуп атат. Бирок биздин жүрөктөр, биздин пикирлер, биздин баштар бирге турган заман келди. Улан ошон үчүн көрөштү, ошон үчүн жашап өттү. Эжекеңизге чоң рахмат, ушундай баланы тарбиялап бергениңизге. Курман жандаткан эни жөнүндө киноны көрдүңөр. Көз алдында баласы асылды. Мекенин ошондон жогору коюп туруп, баласына бир ошондо айтышат да, эгерде бир эле кол шилтеп койсо дейт, баланы куткарып кетмек, бирок эли кырылып калмак дейт. Ушунчалык эл сыйлаган, урматтаган бир сөз неке кылбайт эле, сөз өтүмдүү болгон. Бирок элим үчүн, жерим үчүн деп туруп, баласын курманчылыкка чалды. Бул кандай эрдик? Караңыздар, бул жерге келип, баласын сүрөтүн карап отуруш, өткөн кеткенди эстеш, ошондо да кайрат кылып отуруш, бул чыныгы баатырлыктын белгиси. Ушундай баатыр энелер, ушундай таза энелер, ушундай дилгир энелер, ушундай мекендеп үйгөн энелер уландай мекенчилдер тарбиялайт. Бул жерде кыздар турат. Так бир жыл айтайын. Эркек болгон улутту тарбиялайт, аял улутту тарбиялайт. Кыздын намысы, элдин намысы. Көрдүңүздөр, уландай баланы кандай эне төрөгөндүгүн. Силердин да тилегим ушул, уландай балдар төрөгүлө. Ал үчүн таза жүргүлө, оюңар таза болсун, намызыңар таза болсун, чөйрөңөр таза болсун, пикириңер таза болсун, абийириңер, арыңар таза болсун. Ушунчабыздын бардыгыбыз дубабыз менен ушул жерде отуруп, азыр ичимден аят окуп, уландын арбагына багыштадым. Кудай буйруса анын жаны бейиште. Анткени жараткан адамдын көмөнү менен бирге дейт. Бул жакка келгендердин бардыгы эмне үчүн келип атабыз? Уландын амалдарын сыйлап келип атабыз, кылган иштерин сыйлап келип атабыз, анын өмүр баянын, анын кыргызга сиңирген эмгегин сыйлап келип атабыз. Эмнеге сыйлап атабыз? Анткени ал эл үчүн жашады, эл үчүн кетти. Көрдүңүзбү? Жакшы күмөн кылып атабыз ушул жигит жөнүндө. Ошол жакшы күмөн дагы мунун сообуна сооп болот, Кудай буйруса. Анын күнөөлөрүн жараткан сооп байландырсын. Акыреттеги абалын бийик кылсын, билип билбей кетирген бул дүйнөдөгү күнлөрдүн бардыгын кечирсин. Бул дүйнөдө калган элине, жерине оомат, бакыбатчылык берсин, арабызга биримдик берсин, акылмандык, таанышмандык, такваалуулук берсин. Уландай жигиттер дагы көп төрөлсүн. Ошондой жигиттерди көргөн сайын элибиздин духу өсүп, көңүлү кубанычка бөлөнсүн. Салам алейкум. Мен эми ошол Сулайман падыша дагы айткан экен, болбосо ал дүйнөдөгү байлыктын көпчүлүгү эле ошол кишиники болгон. Мен ушунча бай болсом деле, бирөө мага келгенде мага белек менен келишин каалайт элем деп. Эми уландай уулду тарбиялаган апага билем, жоолук керек эмес, алтын кеме керек эмес, шуба керек эмес, жашоосуна жетишерлик. Бирок мындай аял, көрдүңүздөр сүйлөгөн сөзүн, сөз бакканын, китеп окуп, жаңы мазмунду, жаңы сөздөрдү, жаңы ойлорду алганды аябай жакшы көрөт болуш керек. Болбосо өзүңдү, болбосо каякка чыгат. Мисалы бир сөз бар го, казанда болбосо чөмүшкө чыкпайт деген. Өзүң чылаа болсоң бирөөнү тазалай албайсың. Ошончолук уландын сөзмөр болушу, кыйын болушу, сөз байлыгынын кенен болушу эжекебиздин китеп окугандыгынан, китепке болгон сүйүүсүнөн. Азыр ошон үчүн эжекеге үч китебим алганча келдим беле. Япон кереметинин сыры, Ээсине кайткан роза, бир гана сенсиң. Ушуну окуп, уландын уулуна аманат кылып бериңиз. Чоң рахмат. Рахмат ата. Бактылуу болсун. Сөз сөз. Кудай берсе. Рахмат. Рахмат.